Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Биздин YouTube каналыбызга кош келиңиздер. Лайк басып, катталганды унутпаңыздар. Бүгүнкү видеодо биздин Neostil компаниясынын проектиси жөнүндө презентация кылып беренге аракет кылабыз. Анда эмесе баштайлы. Сиз көрүп турган эки кабаттуу үйдүн проектиси Кой Таш жакта жайгашкан. Жердин өлчөмү 4,5 соток, ал эми үйдүн узун турасы боюнча 14,8ге 11 метр, демек 213 квадраттык метрди түзөт. Үй өзү эки кабаттуу, хай-тек стилинде иштелип чыккан. Үйдүн чатыры, мындай айтканда, двухскатный түрүндө болот жана караңгы түстөгү черепица менен капталат. Жасалгыга өтсөк, өзүңүздөр көргөндөй эле, үйдүн кабаттын сыртына чаптала турган материалдар булар декоративдик жыгач панелдери, колонналарында ушундай плитка таштары жана шапкасы болсо боз түстөгү панелдер менен капталат. Терезелери пластик антрацит цветте коюлат. Биз бул проекттин мүмкүнчүлүк болушунча үйдүн терезелерин чоңураак кылганга аракеттенгенбиз. Максаты үйдүн ичи көбүрөөк күндүн жарыгын алсын дегени. Ошондуктан бул үйдүн ичи чоң болгонуна карабай, абдан жарык, күн нурун көп алмакчы. Балкондо жана астыңкы террасада чай иче турган эмеректер болот. Навесин карасак, ушундай өзгөчө кооз дизайнерлик навес иштелип чыккан. Үйдүн кире беришин өзүңүздөр көргөндөй эле жашылча мейкиндиктер жана бадалдар отургузулат жана ошондой эле өзгөчө кадрыбызга атайын fireplace зона иштелип чыккан. Үйдүн кире беришинин сол жагында эки унаага эсептелинген навесной гараж жайгашкан. Жарыктандыруу боюнча келсек, ушундай софиттер навесте жана потолокто болот, а короодо болсо ушундай узун, сапаттуу жарык менен камсыз кыла турган көчө жарыктандыруулар орнотулат. Тосмосу болсо дагы боз түстөгү декоративдик кирпич менен болот, а короонун капталышы болсо ошондой эле боз түстөгү брусчатка менен капталат. Биринчи кабатына өтсөк, сиздер көрүп тургандай эле, тамбурдан кирип, биз чоң конок бөлмөсүнө өтөбүз. Бул үйдүн жүрөгү конок бөлмөсү деп эсептелинет, анткени конок бөлмөдөн бизге ашкана, уктоочу бөлмө, жалпы жуунуучу бөлмө жана техникалык бөлмөлөр бизге жеткиликтүү. Лестница менен өйдө чыкканда экинчи этаж, экинчи кабатка бизге коридор чыгып, коридордон үч уктоочу бөлмө, анан жалпы жуунуучу бөлмө, анан гардеробный чыгат. Ошону менен 213 квадраттык метрди түздү. Эгерде сизге ушул сыяктуу өңү ичи туура чийилген проект керек болсо, биздин Neostil компаниясына түз чалып же соц тармактар аркылуу кайрылсаңыз болот. Көрүшкөнчө!